Ассалому алейкум, урматтуу Нуркей YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен, туугандар! 7-число, 8-ай, 2022-жыл, Москва убактысы боюнча кечки саат 8 болду. Мен өзгөчө таксист коллегаларым үчүн, жаштар үчүн дагы бир сонун нерсе табып койдум десем, жаңылбасмын. Сиздер көрүп турган бильярдный клуб, туугандар, 24 саат иштей турган бильярдный клубту бул чыгарылышта мен сиздерге жакшылап көргөзгөнгө аракет кылайын. Сиздер болсо каналга лайктан басып, Москва жергесинде башка группаларга, таксист группаларга бөлүшүп коюңуздар. Бул жерде, туугандар, буюрса, бүгүн 7синен баштап скидка боло баштады. Азыр акебиз менен сүйлөштүк дагы, 2 саат ойносоңуздар, жарым саат бекер ойноп кетесиздер биздин атыбыздан, Нуркей YouTube каналынын атынан. Эгер 3 саат ойногон болсоңуздар, дагы бир саат бекер кошуп берет, туугандар. Нуркей YouTube каналынан көрүп келдик дегенди унутпасаңыздар, буюрса, сиздерге төмөндөгү скидкаларды кылып берет. Ичине бир сыйра тааныштырганга аракет кылайын. Бисмилля рахмани рахим. Сиздер болсо группаларга бөлүшүп коюңуздар. Бул жерге келип алып, салкында, суббота, воскресенье же болбосо башка күндөрү эс алып кетсеңиздер болот. Мына, достор менен, коллегалар менен, жоро жолдоштор менен. Эхе, мына карасаңыздарчы, доскалардын баары жаңы экен, көрүнүп турат. Ички аурасы дагы өтө мындай эс алганга жакшы экен, настройду ачат. Мына, акелерибиз, канча сааттан бери ойноп атасыздар? 2 саат. 2 саат болуп калыптыр. Так, ички атмосфера боюнча көрдүңүздөр, баары жогу таза, тыкан, мындай мусорный ящиктерге чейин коюлган, эс алганга дивандар турат, сонун, вообще өтө сонун. Ылдый жакта дагы кабинкасы бар экен. Кааласаңыздар, балдарыңыздар менен дагы келип, мындай кичинекей детский дагы бильярдный столу бар экен. Так, кабинкасын дагы бир сыйра көрсөтүп коеюн сиздерге. Так, мынакей, бул жагы кичинекей детский окшойт, чагымча. Туугандар, такси жамаат окшойт. Кандайсыз, тууган? Жакшыбы, ден соолук? Иш болуп атабы? Болуп атат. Көптөн бери келесиз бул жака? Ачылгандан. Ачылгандан бери, э? Канча убакыт болду примерно? Бир ай, бир айдан өттү. Бир айдан өтүп калдыбы? Такси кандай болуп атат, ошону айтың. Такси зор болду. Зор болуп атат. Сыртта турган машина сиздикиби? Меники. 2017. Kia. Kia Rio, 1.6 автомат. Полный комплект. Полный комплектация, сборка Корея. Видеону аягына чейин көрүңүздөр, туугандар. Мен зал боюнча бир сыйра маалыматты берейин дагы. Сыртта Kia Rio турат, канчага сатсам болот деп суроо салып калды. Аягына чейин көрүңүздөр. Так, бул жерде, туугандар, кошумча айта кетчү нерсе, чайы бар, көрүп турасыздар, ысык чай, өзүнүн кыргыздын суусундуктары, көрүп турасыздар, холодильникте. Акебиз ушул жерде отурат. Кошумча айта кетчү нерсе, эгерде аш, тамак аш заказ кылабыз десеңиздер, жана визитканы берип коюң, аке, мага. Так, аш, тамак аш заказ кылабыз десеңиздер, Манас деген чайкана жакын жерде экен. Каалаган тамагыңыздарды заказ кылып жеп, ушундай жакшынакай эс алып кетсеңиздер болот, туугандар. Өтө сонун. Адрес боюнча экранда көрүп турасыздар. Бронь кылып койсоңуздар дагы болот. Бильярдный зал боюнча экрандагы номер аркылуу байланышасыздар. Мына, бул жерде акебиз отурат. Так, көрдүңүздөр, туугандар, бирок ички атмосферасы өтө сонун экен, эй. Мактаганда эмес го, бирок баягы миң уккандан бир көргөн. Келип көрүңүздөр. Азыр мен сиздерге сыртта турган машинени көргөзөйүн. 2017, корейский сборка экен, 1.6 автомат, коробка экен. Мынакей, буюрса, жакынкы күндөрү сатыкка коет. Машинеси өтө таза деди, бир кол минилген дейт. Эми ошол бизге сатыкка барган убакта сиздерге жакшылап көргөзөбүз. Келе бересиздер, туугандар. Бильярдный клуб 24 саат сиздерге кызмат кылат. Биздин катталуучулар үчүн скидкаларды унутпаңыздар, туугандар. Баарыңыздарга ийгилик!